Yok ağa kelgendердин басымдуу бөлүгү Нарын шаарындагы мектеп окуучулары жана окуу жайдын студенттери болду. Алар дене көнүгүүлөрдү кызыгуу менен аткарышып, жаңыл катарга алышты. Шаарында барганга эч жер жок. Бизде мисалы үчүн спорт менен машыгуулансак да эч нерсе жок. Йога десе, мисалы үчүн абдан жакшы болгондуктан, йогадан сыртка кайта берсе абдан жакшы. Толуктарга йоганы түшүндүрүү кыйын болду дешет уюштуруучулар. Антида азыр эл муну жакшы кабыл алып, Нарында дагы уланып такай өтчү ийримдер болсо деген ойлорун билдирип жаткан экен. Азыр туура кабыл алып, болбосо бизде мындай да йога менен йогаванын айырмасын билбегендер көп да. Анан йога десең, йогавалы дегендей да. Бул көбүнчө эмне эсептейт йога? Йога бул универсалдуу система да. Улутуна, жынысына карабай, мисалы, баягы эле 12 мүчө бар уставар да. Бул ошол ден соолукту чыңдоо, бул философия, бул психология да. Биз алып жүргөн кезде йоганын ошол жалпы эл адамзат кабыл алган, академиялык чөйрө кабыл алган тармагын гана айтабыз да. Болбосо йога бул жашоо образ керек болсочу. Бул иш чарасынын негизги максаты бул Кыргызстанды кыдыруу жана туура баягы дени сак жашоо образын даңазалоо. Бул иш-чара Индиянын Кыргызстандагы элчилиги тарабынан уюштурулуп жатат. Бул фестивалдын алкагында көптөгөн иш-чаралар болот. Маселен, туризм жана бизнес чөйрөсүндө. Анткени эки өлкө ортосундагы достук мамилени чыңдашыбыз керек. Ошондуктан бул фестиваль бир гана маданиятка багытталган эмес. Нарынга биринчи ирет келген йога өнөрү боюнча мастер-класска 100'дөн ашык киши катышты. Арасында жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да бар. Мирлан Кадыров, Азаттык, Нарын облусу.